түстүк келин солган гүлдөр тасмасында роль жаратып бир топ ырчылардын ырларын клиюнде тартылып келе жаткан актер Болотбек Тилек бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы? Сизди биз Нурмат Садыровдун Мен сүйгөн менен пайда жок аттуу ырынын клиюнан бери тааныйбыз. Аталган клипке кантип тартылып калдыңыз эле? Нурмат экөөбүз көп жылдан бери жакшы жакын достордон болобуз. Экөөбүз чыгармачылык жолунда таанышканбыз. Институт искусствода Бүбүсара Бейшенәлиев атында чогуу окуганбыз. Анан Нурмат көптөн бери эле айтып жүргөн, досум, бир клип тартам жакында, ошого даярдана бер деп. Нурматка макул болдум тартылып бергенге. Бул сиздин биринчи клибиңиз болдубу же буга чейин дагы клиптерде роль жаратып келдиңиз беле? Бул 4-5 клибим болуш керек да. А бул актердук кесипке кандайча кызыгып аралашып калдыңыз? Албетте, баягы адам өзүнүн ойлогонун башында кыялданат эмеспи? А мен дагы актер болсомбу деп кыялданчумун кичинекей кезимден бери эле. Актер болгондо эле баягы сразу эле актер болуп киного тартылып, элге таанылып, звезда болуп кетиш эмес, а менин биринчи максатым бул актер болуш. Мен кадр артында иштегим келчү. Съемочный площадкада жана массовка менен операторлор, режиссерлор, художниктер ошолор. Ошондон улам дагы баягы актерский кесипке менин көбүрөөк мындайча айтканда желание деп котко, желанием көбүрөөк ачылды да. Биринчи тартылган кином 2008-жылы Уул деген кино. Бул аталарга арналган кино болчу, адашкан уул деп. Аталардын улуктугун, бийиктигин даңазалап. Мени окуткан Бектен Абдылдаев маданиятка мыкты ишмер. Өзү Москвадан бүтүп келген. Бизди Москванын школасы менен окуткан. Ошол агайыбыз Чүй областтык Шаршен Термечиков атындагы Кудулдар театрында башкы режиссер болуп иштейт. Театрда 3 жыл иштедим. Театрда дагы жакшы жетишкендиктер болду. Спектакльдерде ойнодум. Өзүм дагы кичинекей кезимде кыялданчумун, баягы бир наам ал за лучший мужской роль деген наам алсам деп, ошол наамды театрдан алдым, эркектин ролун мыкты аткаргандыгы үчүн деп. Курманжан датка менен Алымбек датка Кудайяр хандын ролун ойногом, ошол роль менен берди. Дагы башка дипломдорду алдым. Ал жагы жакшы, бирок баягы чынын айтканда айлык маянасы, ачык эле айтыш керек, айлык маянасы аз, тем более мен азыр бойдокмун, мага келечек керек. Бирок театрга эрте эле кеч барам, өзүмдүн ниетим бар, барам деген. Бир канча тасмаларга тартылып калдыңыз, анан ошол тартылган тасмадагы ролуңуз кайсынысы сизге жакыныраак? Ар бир киномдо ойногон ролдорум ба өзүң балаңдай эле болуп калат дегендей, өзүм баламдай эле бул жаман, тиги жаман деп айта албайм. Бирок ушунчалык өзүм мындайча айтканда удовольствие алып иштеп, тер чыгып иштеген кином бул Солгон гүлдөр болду. Чынында өзүбүз тарттык ал кинону студент кезибизде, бүт студент балдар, студент кыздар. Ошол Солгон гүлдөр мындай жүрөгүмө жакыныраак да кичине, башка кинолорго салыштырмалуу. Бирок башка кинодогу ролдорум деле жакшы, себеп дегенде өзүмө жаккан үчүн макулдугумду берип тартылгам. Кээ бирөө айтат, комедияны жакшы ойнойт экенсиң деп. Кээ бирөө айтат, сен лучше комедийный актер болбой эле кой, сен мындай мелодрамаларды ойно, сен деген герой бол, кыздын сүйүктүүсү бол деп айтышат. Тасмаларга сунуш болуп калса, баардыгына эле тартыла бересизби же роль тандайсызбы? Биз кыргыздар сразу эле жаман роль ойносок эле элдин эмесин ошого алып калат да, мээсинде, көз карашында. Анан чынын айтканда кээ бир ролдордон баш тартып коюш керек да. Чынын айтканда бул себеп дегенде баягы актермун деп эле, баягы роль тандабайм деп эле ойноп эле, астыңа койгон эмне тамак болсо эле жей бербе дегендейчи, кандай сын пикирлер болот, ошол жагын да караш керек. Баш тартып деле кое алам кинолордон. Мисалы үчүн Карт бойдок деген кинодон өмүрүмдө биринчи жолу ушундай ролдон баш тарттым да. Тасма талаасына аралашып калган баардык эле инсан катары сиз дагы өзүңүз кино тартсам деп кыялданасызбы? Мен кичинекей кезимде, ал кезде биз мектепте окуп жүргөн кезде азыркы индийский кинолор, Болливудтуку. Эжекелери, мамамдар ошо кинону көрүп алып, анан ыйлагандарын көрчүмүн да. Ушул кинодо бирдеке болуп атат, ошон үчүн булар ыйлап атат. Мен да кийин ушундай кино тартам, менин киномду көргөндө да элдер ыйлайт.
деп ушу кичинекей кезимде да ошо кыялданчумун да. А негизи эң көп кыялданганым бул балдар үчүн жомок тартсамбы деп. Баш каарманды кыргыз жигити менен кыргыз кызын коюп, а калгандарын болсо жомок каармандарын кылып кадимкидей эле. Эрге жел, кичинекей кишилер, жес кемпирлерди, феяларды, ушундай эмелерди кошуп балдар үчүн жомок тартсам деген бир кыялым бар. Клип тасмаларга тартылып калдыңыз бир топ, анан көчөдөн сизди таанып калышабы элдер? Таанып калгандар чынын айтканда болуп атат. Бирок мен ага деле көп деле маани деле бербейм. Кайра басым жасайм. Мен мынтип бири бирине экөө үчөө болуп калса, бири бирине мынтип тиги да десе качып кетпей, наоборот кайра алардын жанына барып, кээ бир айтып калат, сени каяктан көрдүм эле деп учурашып калган колумду кое бербейчи кечке, сен каяктан көрдүм эле иним. Сен точно бир экөөбүз каяктан жолуктук элек да, анан билбейм. Ош базардан жолуксак керек да, же маршруткадан жол көрсөңүз керек да деп айтып коем кээ бирөөнү. Жок, мен сени билбейм, мени көп кишиге окшоштурат негизи. Бирөө окшоштуруп аткандырсыз деп коем анан. Мен ооба, мен актермун да, мен бул киного тартылгам, мен тигинке мынтиким такыр айта албайм ал нерсеничи. Мен уялткан эле бул менин дос балдарым. Ар жак бери жакка барып калганда балдарым мени мындайча айтканда хит кыла берет. Бул менин досум, менин классташым, же болбосо бул менин досум. Бая кинодогу эме да, актерди таанып атасыңбы деп. А көчөдө таанып калган элдер мени таанып атса, мен андан уялбайм. А именно ошо дос балдарым тааныштырганда кадимкидей неудобный болуп, баштап келатканда эле түртүп акырынтысың депчи. Билбейм эмнегедир тааныштырганда кадимкидей уялып башкача болуп кетем. Кыргыз актерлорунан кайсы актерду өзүңүзгө үлгү тутуп ошого окшошкуңуз келет? Азыр чынында айтканда таланттуу актерлорубуз бизде көп. Улуу муунда, орто муунда, жаш муундарда Мухаммед Токтобаев агаларыбыз. Мен чынында ушул агайдын ойногон ролун абдан сыйлайм и таң калып көрөм чынын айткандачы. Назира Мамбетова эжебиз мисалы үчүн, анын кадимкидей дем алганынан бери мен сезем да эженин ошо рольго кирип роль ойноп аткан ушул адамдардай болуп, мен да кийин ойносом ошо элдер ошо мен ойноп аткан рольду көрүп, элдер мен ошол адамдарды көрүп дем алып аткандай ошо мени көрүп дагы башка адамдар ушундай дем алса дейм да. Кепти сиздин жеке жашооңузга бурсак, кайсыл жерде кулуну болосуз? Ата энеңиз, бир туугандарыңыз тууралуу айта кетсеңиз. Нарын областына караштуу Атбаш районунан болом, өзүнөн Атбаштан. Ошол жерде төрөлүп өскөм, окугам 9-чу класска чейин. 9-чу класста чынын айтканда эртерээк актер болбосом күнүм бүтүп калчудай сезилчү. Эртерээк барып бир жылдын ичинде 10-11 бүтүп салыш керек болду. Бардым, техникумга тапшырдым, бир жыл окудум. Аттестатын бере электе эле колунан жулуп алдым дагы шаарды көздөй качтым. Сиз актер болом деп ушул окууга тапшырганда ата энеңиз каршы болгон эмес беле? Чынын айтканда атам абдан каршы болгон мен актер болом дегениме. Экөөбүз бир учурларда таарынышып сүйлөшпөй да койгон күндөрүбүз болду. Ортодо баягы энем эримди да баары бир мамам аркылуу эле сүйлөшүп калдык папам экөөбүз. Мен өзүмдүкүн бербейм, таарынып баары бир артист болом деп. Атам, мен сени артист кылбайм, мен сени фотограф кылам дейт. 2005 жыл болчу как раз футбол, мировой футбол болуп аткан. Италия менен Франция финалга чыккан. Финалда Францияны папам алды, Италияны мага берип койду. Анан экөөбүз футбол көрүп отурабыз, отурабыз. Мен кудайдан тиленип отурам, Италия утса экен, утса экен деп. Бирок мен футболго кызыкпайм чынын айтканда. Анан бир моментте карасам, атам уктап калыптыр. Анан финалда Италия жеңип чыкты. Анан уктабай эртең менен кечен атам жумушка кетип калбасын деп уктабай таң аттырдым да, атам Турар менен барып туруп Италия утту десем, сен алдаба, сен артисттин окуусун окуйм деп эле ошого шашып атасың деп жумушка кетти. Көрөбүз деп койдум, анан кечинде келди, келип эле күлүп, макул, мен аталык сөзүмө турам, өзүң каалаган окууңа тапшыр. Себеп дегенде мелдеш, мелдеш. Ошондо жалгыз шаарга чыктым. Тетрадтын барагын айырып туруп, эжемдин үйүнүн картасын чийип берди. Келип эжемдин үйүн таптым, эжем тосуп алды. Мен чыгармачылык деген зданиялардын баарын кыдырып чыктым. Консерваториянын эле аркасында экен институт искусства. Контрагымды төлөдүм, окуп баштадым. Башында деле папам кичине эме болуп жүрдү, мындай таарынгансып, кийин баягы элдер эме кылды окшойт, балаң көрдүк, анан сыймыктан балаң ушинтип атат деп, анан ушу ошондон улам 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 эметип отуруп таарынычы жазылды окшойт, ачылып өзү келип
молодец, өзің қалап тұрсың бұл нәрсені, қалаған нәрсеңді қыла бер деп кішкентай кезімізде мамам ұрысып қалушы еді бізді. Характеріңер менен сілердің барыңардың характеріңер атаңарды тартқан, бірақ дағы жақсы бауыркердік жағыңар мені тартқан деп жанын шынын айтқанда бауыркермен адамға таны алған адамға деле бауырым ауырыйды шынын айтқанда көшеден көріп алып деле анан кечиримдүүмүн жүрөккө кек сактабайм кекти капырга жараткан дейт эмеспи кек сактаганда эмне анан бир нерсени адамга мындай бат айтып алам бетине айтып айтып басып кетпей жайым бар анан кайра туруп кайра ойлонуп калам көңүл ооруп калды окшойт туура эмес айтып алдым окшойт деп өзүмдүн ушул сапатымды көп жага бербейт да байкап отурам ачык мүнөз аябай боорукер жигит экенсиз сиздей мырзага кандай кыздар жагат жаман кыз жок дегендей кыздардын баары жакшы ар бир кыздын тилин таап сүйлөшүш керек чынын айткандачы кыз биринчи ыймандуу болсо дейм акылдуу болсо дейм анан жан дүйнөсү таза жан дүйнөсү сулуу болсо дейм а биз сулуу десе эле сразу түшүнөбүз баягы келбети сулуу андай кеп анда эмес ошо ыймандуу акылдуу жан дүйнөсү сулуу кыздар мен ушу кызга үч эле талап коем да негизи буга чейин канча кыз менен мамиле курдуңуз эле жана сүйүп калган учуруңуз болду беле буга чейин жолуктурдум деп деле айта албайм чынын айтканда сүйлөштүм кыздар менен байма адам болгондо сүйлөшөбүз да кыз жигит болуп баарыбыз тең эле сүттөн ак эмеспиз 65 кыз менен сүйлөштүм где то бир 50 ашыгын мен таштап кетти 10 ашыгы мени таштап кетти дегендей тамаша анан кыз жандуу эмесмин чынын айтканда өзүмөн кичүү кыздар менен көп тил таап сүйлөшө албайм өзүмөн улуулар менен жакшы тил таап сүйлөшөм мектепте окуп жүргөндө деле ушундай болчумун жигит бойго жеткенден кийин үйдөгүлөр өзгөчө кыргызда үйлөн деп калышат эмеспи кудайдын буйругу экен чынын айтканда былтыр баягы оору деген оору атабыз ооруп атабызды былтыр жерге бердик ошондон кийин атамды алып кеткенден кийин анан бир туугандарым айтып калды мамам айтып калды эме деп атаңдын ашын бергенден кийин күзүндө сразу артын жакшылык кылып той кылып салалык деп анан макул дедим макул той кылса той кылалык бир тууган байкелерим да айтты той кылалык деп анан макул дедим анан эмнегедир быйыл өзүм эметип койдум өзүм чынын айтканда өзүм токтотуп койдум да себеп дегенде быйыл деле ала турчу кызым жок болчу кудай буюрса мага деле маңдайыма жазып койгон периште тургандыр балдар кыздар жетелешип кыз жигит болуп жүргөн чынында суктанам мен ошолорду деле көрүп айтам да кудайга делечи ошолордун сүйүүсүн күчөйтө көр ажыратпа депчи себеп дегенде мен да ошондой сүйүү каалайм да анан мен ишенем себеп дегенде мен өзүм ойлогон нерселер аткарылат анан балким бир күнү эле жарк этип мына мен деп келип калат чыгар келип маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахмат алдындагы кыялдарыңыз орундала берсин силерге дагы чыгармачылык ийгилик каалайм ишиңерге ийгиликтер болсун окурмандарыңар күйөрмандарыңар көп болсун мен менен маек куруп мени чакырып койгонуңарга чынында рахмат